Kutman geç süyüktü kurarmanım. Bugün bizde stüdyoda konuktu Ajarlı Oyim. Irçı, büyücü, aktrisa, süyüktü Juvay, Ölgülü Vene. Айсия Мачкес, саламатсыз ба? Жаңы жылдык манайларыңыз кандай? Мен манайын даямайлай беш. Жаркылдап жүрөсүз. Анан сизди Instagram баракчасын сатып чөйрдү, Instagram'ға кирбейт деген кептер угулуп атат. Бул нерсени жан дүйнөңүз каалады ба? Ооба, негизи эле мен баштан эле Instagram'ға мындай андай деле Instagram, TikTok'о андай деле көңүлүм жок. Аны баары билет, мен тегеремде баары билет. Мен ошо мен көрүп жашаган турмушум реалдуураак, жакыныраак да. Көрүп мен реалдуу жашоодо болгон жакшы көрөм. Анан эми азыркы учурда көрүп ошо чыгармачылыкка басым кылып киришип аткан соң тескерисинче мен абдан мындай Instagram'дан көрүп мындай. Ата, апа. Эртең мени мектепке сыйкычынын кийимин кийип келдешти. Кээде сиздин картаңыз жардамга келген жагдайлар болот. Кыргызстандын бардык банктарынын терминалдарынан комиссиясыз карта менен төлөө. Бардык банкоматтардан минималдуу комиссия менен нактылай акча алуу. Эскиче төлөм жүргүзгөндөр үчүн. Сергектикти жана энергияны коротпостон 3D Secure технологиясы менен коопсуз онлайн сатып алуулар. Ал тургай жашоодогу капилет күтүлбөстүктөрдө да Элкарт улуттук төлөм картасы менен ишенимдүү боло аласыз. Жаңыртылган дизайндагы Элкарт картасын өз банкыңыздан алыңыз. Эми болуп баштады да, актив болуп, кантип айтсам дай, туура айтканда жан дүйнөм тынчтыкты каалады да. Жан дүйнөм тынчтыкты каалады. Мен өзүм чыгармачылыгым менен иштеп, жашынакай эми YouTube каналында деле, мына силер аркылуу деле чыкса болот дегендей. Бул баягы менин жеке чыгармачылыгыма байланыштуу эле нерселерди элге тартуулап келгенге даярмын жана даяр болчумун. Анан Instagram ошо бир аз тынчтык керек болуп, Instagram'дын ногу менен жашагым келбей, менин ногу менен жашасын дегендей. Instagram баракчасын сатып салдыңыз? Сатып салдым. Аябай жакшы адамдарга саттым. Кантип айтсам, мен баягы ыраазы болот экенсиң да, мисалы бул баракча жөн эле тура бергенде эмне иштетилип, ага жакшы эси келип, ушунчалык мындай жан дүйнөсү кенен, душасы кенен, бизнесине арнаган адам ушул баракчаны колдонуп атат, азыр ошол колдонуп кетсин. Жакшы да, анан керектүү адам таба алат да. Мындай деле баракча ачып койдум, бат эле подписчик чогулуп кеткен, бат эле чогулуп кетет экен. Анан керектүү адам таба алат, бүт телефон номерлерди чыгарып койчу баракчаларым бар. Баатыр жер кезип жүрүп, өз айылына даңкы чыккан инсан катары кайтып келди. Ал жөнөкөй жашоосун улантып, саякатта көргөндөрүн элге айтып берип жатты. Роза эшиктин үстүндө жатты. Аджек байкуш тоңгон боюнча сууга кирип кетти. Эми сүйүктүү тасмаларыңыз кыргыз тилинде. Билайндын жаңы супер тарифинде каалаганыңызды көрүңүз. Укмуш ТВ'нын телеканалдарын же жазылуулардагы тасмаларды жана сериалдарды Мой Билайнды да кошуп алып көрүңүз. Чын-чынында бул менин дем ала турган кислородум эмес, авам эмес, күйөөм эмес, сүйүүм эмес. Анан аны менен жашап, аны менен мен баягы турбагандан кийин ошол баягы азыр окууга дагы убактым тийбей, анан жөн эле жүргөн баракча болбосун деп, пайдасы тийсин деп сатып салдым. Ал баракча көп жылдан бери сизге кызмат кылды. Сиздин алгачкы сүрөттөрүңүз жүктөлдү, эмоцияларыңыз көп нерселер, анан ошол бактылуу көп мүнөттөрүңүз, эпизодторуңуз бар болчу ал жактачы. Өчүрүп салганда ичиңизде түшүп атыптыбы? Мен аны ойлонбоптурмун негедир. Азыр мына сиз деле эл деле ойлонуп көрсөң да, кичинекей кезинде сүрөттөн 2-3, анан кийин чоңойгондон кийин 2-3 ушундай эле бир болбосо анын баарын колдонбойбуз да. Анан негедир мен аны ойлонбоптурмун, мага караганда жолдошум ойлонду. Таарынып куулдап туруп, куулдап бир сыйра урушуп, сенин тарыхың да анан ал эле бул эле депчи. Элдин жүрөгүнөн түнөк тапсам ошол менин тарыхым, эл билет.
эл тааныйт дегенде ошого Кудайга шүгүр азыркы чейин деле ошо канча кино чыкпасын дагы эле ошол болсо салкында айтат. Дагы эле ошол үнүмдү айтат, дагы эле ошону сүйлөп койчу, бийлеп койчу деп баягы. Эми бул деле жакшы. Жакшы ар бир эле таланттуу адам бир нерсе менен чыгат экен, бир нерсе менен таанылат экен. Анан дайыма айтам да, бул салкын бул биздин кыргыз кит Титаник деп мактана берем да. Анан эми Кудайдын буйругун көрүп жүрө беребиз да. Сиздин эрктөөлүгүңүзгө дагы бир жолу мен баа бердим. Жанагы азыркы бар акчама кирип алып жазып атышпайбы? Эми болду биз сизди көрбөй калабыз. Эми болду биз сизди көрбөй калабыз. Кандайча көрүп жазып атпайсыңар? Жазып атпайсыңар, сүйлөшүп атпайсыңар депчи. Кайра ошол даже кээде таң калам да, кээде мени жаман көргөн, негатив жазган адамдар дагычы баягы кээде мындай невидимый нерсеге кирип коесуң го. Жазса да көрүнбөгөндөчү, аны сен эле көрөсүң да. Ошол адамдар дагы ой өзгөрүп кетет экен, ошолор да коркот экен сени жоготуп алышты. Анан бул баракчага жазып, бул баракчага келишти. Эми эмне дейбиз, эми бул эң башкы менин жашоом эмес да. Мен бул реалдуу жашоодо жашаганды жакшы көрөм. Мен балдарым жанында болгонду жакшы көрөм. Алардын ийгилиги менен чыныгы жанагы чыныгы жашоо менен жашаган жашоом да. Кандай болсом ошондой эмне. А инстаграмда көп андай эмес да. Анан таарынычтарда көп, сен аны менен сүйлөшөт экенсиң, сен ага лайк коет экенсиң, сен мага подписка эмес экенсиң, сен буга ушундай мындай детский саттар көп да. Анан билбейм, ал нерсе менен жашабайт экен чын. Анан койчу деп ач кулактан тыч кулак болуп эле ошол окум менен эле алектенип мага керектүү нерселер менен азыктанып жаткан учурум. Мага дагы өсүш керек деген, жан дүйнөнү байытыш керек, жан дүйнөдө жыртыктарды толукташ керек. Билебиз да, ар бир эле адам өзүнүн минусун билет болсо керек. Ошондой эле мен да өзүмдүн минустарым билем. Дагы да өскүм келет, өнүккүм келет. Азыр ошо эми балдарыман кем калбай, мен дагы ошо тилдерди үйрөнүп аткан чагым. Англис тилин жакшы өздөштүргөнүңүздү билебиз. Аны өздөштүргөнбүз, бирок практика жок, баары бир уят болуп калат экенсиң да. Ушул кинолорго тартылганда англисче көп кыйналып аттым, сүйлөй албай, бирок сүйлөп аттым. Мени өзүнчө эле жакшы сүйлөйт деп таап алышты да, бирок аракет кылдык. Эми буюрса дагы кичине мындай жакшыраак билгенге аракеттенип атам. Жогоруда жана боз салкын боюнча айтып кеттиңиз да, сизди баарыбыз эле ошол боз салкын менен элестетебиз, көргөндө эле дароо ошол кино оюңузга келет да. Сиз болсо ошол боз салкынды укканда биринчи болуп оюңузга эмне келет, эмне элестейсиз дароо? Дароо эмнени элестейм? Бардыгын элестейм. Боз салкын өзү эми ностальгия десем жаңылышпайм. Анткени жакшы күндөр өттү. Бир да күн мындай кичине да болсо мындай капаланып калган кез болгон жок. Бардык күн эсимде, жакшы адамдар менен иштештик. Азыркыга чейин бир туугандай болуп мамиле кылып көрүшкөндө бир башкача сезимдер да, мындай жылуу болупчу. Анан боз салкын дегенде ошол эле асеманы эстейм. Жайлоодо чуркап бийлеген э? Ооба. Анан мен укканмын ошол тоодогу жана чуркап барып бийлеген эпизод өзүңүзгө таандык деп. Ооба. Негизи эле мага тийиштүү съемкалар, эпизоддор бүт эле мага таандык. Эрнст агай баягы режиссер актердон, актер бул пластилин сымал да, режиссердон көп нерсе зависит этет да. Ал бышырып анан элге чыгарганда режиссердун көбүрөөк заслугасы болот да. Анан Эрнст агай дайыма ушул сен ушундай болгондо мындай элестетип туруп, анан кийин ушул жерде кантет элең деген суроолордон улам аткарган чеберчилигим болду.
кылышат. Жана тоого алып качып кетип, анан ушунча нерсени сен бир нерсе менен чыгар деп айткан, э, тоо бергенсизге. Сиз бийлегенсиз. Бийлегем, мен көп эле нерселерди жасадым. Бийлегем, ооба. Анткени башка ой эмештеке келген жок да, мына сен боштондуктасың, эч ким көрбөйт. Ушундай бир жинди болуш керек дейт, жиндулак болуш керек дейт. Анан ушундай бир эч ким көрбөгөндөй бийлеш керек болот дейт чи. Анан чын эле эч ким көрбөгөндөй бийлеп койдук. Ошондой эле. Азыркыга чейин суранышат. Бийлеп койчу. Эми баары бир жашоодо сен чоңойгон сайын бир аз тартынчаак болуп калат экенсиң, уялчаак болуп. Баягы илгерки асема жок да. Илгери ушунчалык баяу, ачык, эркин, жайдары эркин, эрке үйдүн эң эркеси болгон аз келген мындай жашоодо да ушундай өзүм кандай болсом ошондой болуп жүрдүм да. Азыр кандайдыр бир рамкалардан жүрөм. Баягы бул эмеге кирбейт да, баягы жасалмалуулукка кирбейт. Бул баягы сдержанность, ооба, мындай чектөө. Бир нерсени чектеп, мындай келет эле чектеп коесуң да. Ушундай нерсе кылып дейм да. Жана ар бир кыз ханбике болгусу келет. Кичинекейинен ошону кыялданат да. Анткени ойлойт, ханбикелерге баары мүмкүн. Алардын жашоосу аябай кооз көрүнөт. Бирок тескерисинче аларга баары мүмкүн эмес. Аларга катты күлгөн мүмкүн эмес, катты сүйлөгөн мүмкүн эмес. Ошол сыяктуу сиздерге дагы эл алдында жүргөндөн кийин көптөгөн ошо өзүңүз айткандай чектөөлөр бар. Ошол чектөөлөрдөн тажап кеткенде эмне кылгыңыз келет? Жакшы суроо экен, бирок мен биринчиден өзүмдү ханбике сезчү эмесмин. Ушу кичинекей кезимен бир эле мындай эркек сымал болуп чоңоюп турам да. Көбүрөөк уруш менен баягы өзүнчө ал кезде ошол кезде рамсы деп койчу элек. Өзүнчө эле бир банда болуп эле бир ушундай бир кыздар болуп чоңойдук да. Анан бирок чыгармачылыкта сени адам өзү ошого алып келип коет экен да. Ай сен деген урушпашың керек, сен деген мындай болушуң керек, сага болбойт. Азыр деле мисалы атактуу эжекелерибиз деле мени урушуп келет да, ай кой ага даже ответ айтпаш керек депчи. Анан ансыңар мындай менин сыймыктанчу эжекелерим бар, ошолор мени тарбиялап коет да. Жакшы мындай билинет го адам сага жакшылык кылып атканы. Ошондой адамдардын мен сөзүн угам. Өзүмдү алар айткандай чектөө коюп, туура отуруп, туура сүйлөп калат экенсиң, туура басып, анча мынча таштарга көңүл бурбай. Ошол. Бирок учур-учур менен өзүңүздү сагынып турасыз. Илгерки Асеманова. Илгерки Асеманы сагынам. Ооба, сагынам. Бирок азыркы Асема жакшы. Анткени азыркы Асема өзүнө ишенет. Кантип айтсам, азыркы Асема бир топ күчтүрөк го. Чоңойду бир топ э? Бардык жагынан чоңойду. Анан антип айтайын десең дагы өзүнө өзү ишенет деп айтайын десең баягы сенин коргоочуларың дагы чоңоюп калат экен да. Анан сөз сүйлөтпөй эле ошентип сени коргоп мындай кээ бирөө баягы эми мактангандай болбойм, кээ бирөө үйдө болуп калганда таң калышат да, ээ балдарың ушундай сага забота кылат экен депчи. Ансыңар мындай мага сезилбейт, бирок элдин айтымы боюнча мындай аябай мага мындай аёо мамиле кылышып, камкор болушуп, коргошуп, мындай өзүнчө эме болуп турат экен да, сага мындай бир кантип айтсам аппора болуп мындай коргоочу болуп турат экен да. Мен ошону сезип атам акыркы күндөрү. Анан бирөөлөрдү сөз сүйлөтпөй эле
Ошентип калат экен балдарым. Ошенткен сайын сиз оготер алсыз болгуңуз келет, э? Ооба, алсыз болгуң келет. Албетте ал нерсе жагат. Анан билбейм, мүмкүн бул тарбияданбы? Мисалы, балдарым кийим алып бергиси келет, жашынакай көйнөк алып бергиси келет. Изденип эле мама могу жерде жашынакай көйнөк бар экен, момундай болуп чыгыңыз деп элечи эми баягы вроде бы кечээле кичинекей бала болчу дейсиң да, анан азыр карасаң чоң адамдай болуп сүйлөп, акча берип, иштеп, өздөрү менен өз эле болуп эле ушинтип калат экен да. Анан жакшы экен, сени бирөө ушинтип турса жакшы экен дейт экенсиң. Хорошо. Жана буга чейин бир маегиңизди көргөн болчумун. Күйөөм ушинтип моуну албайсыңбы, тигини кийбейсиңби деп айтып турат депчи, балким ошол атасынан көргөнүн кайталашып атат. Мүмкүн, мүмкүн атасынын камкордугун көрүп, же атасы дайыма кулактарына куюп турат окшойт, вы должны маму защищать. Мамаңарды ким карайт, анан мамаңарды мынткиле, мамаңарды карагыла деп турат. Мүмкүн ошондон улам. Анткени бала уккандан дагы көргөнүн бат сиңирип алат го бизден. Ооба. Сиз айтып алган сөздөрүңүзгө көп өкүнөсүзбү же айта албай калган сөздөрүңүзгө? Айта албай калган сөздөрүм. Айта албай калган сөздөр. Айта албай калган сөздөрүм. Анткени айтып алган сөздөрүм баары бир учурда пайдаланганда, учурда ишенбиздике келип, анан кийин туура болуп чыккандан кийин анан башкача болуп калат да. Көп учурда ушундай болот да. Айтып атканды мындай азыр айтып калганды мисалы көп учурда ал нерсе ишке ашпай калат да, баягы чындык болбой калат, бирок кийинчерээк чындык болуп чыгат да. Ушундай учурлар көп болот мендечи. Айта албай калган сөздөр көп болот, анткени көбүрөөк ошо башка бир адамды ойлонуп калат экенсиң да, ошо бирөөнүн мамилеси бузулбаш үчүн айтпай коет экенсиң да, ушундай учурлар болот да. Унчукпай коюуну туура көрөсүз э? Негизи шоу бизнесте достук барбы айымдар ортосунда мисалы? Шоу бизнес дебей эле жеке жашоону алганда айымдардын арасында достук болбойт болсо керек деп ойлойм да, негизи эле жашоодочу. Эгер мисалы мен жеке өзүмдү айтпай элем да, мындай карап отурсаң делечи, бир сулуу кыздын жанында мындай көп сулуу эмес болуп калган жерде сөзсүз бир конкуренция болот экен деп ойлойм да, туура эле болот, туура эле айтып атат болсом керек дейм. Жашоодо негизи эле ушундой го. Анан бирок менде дос көп, дос аябай көп, бирок достун досу да болот да жашоодо. Ошол. Анан жана кинолор боюнча темабыз аягына чыкпай калды. Көкжал деген кино тартканыңызды билебиз, анан сонунчу кино чыккан. Анан эмнеге токтоттуңуз? Же алдыда пландарыңыз барбы дагы өзүңүз кино тартуу боюнча? Мен токтоткон жокмун, мени ошо өзүм жашоом менен анан чыгармачылыкта бөлүшүп жүрүп атып кан учурлардан ушундай болуп атты да. Анан азыр үй бүлөнү толуккандуу бутуна тургуздук, кудайга шүгүр. Эми толуккандуу чыгармачылыкка баш багып атам. Пландар абдан көп. Наполеондун планындай эле пландар да. Анан буюрса ырлар да көп, план да, кинолор да көп. Ошо бизде эле даярдаган нерсенин өзүнүн убакыт саты бар. Анан өзүбүздүн дагы пландарыбыз бар жеке үй бүлөбүз менен. Ошол эң ыңгайлуусунан башталат го. Кино тартасыз э эмнеге алдыда? Кино тартабыз. Акыркы 5 жылда Айсема кандай өзгөрдү? Акыркы 5 жылда Айсема өзгөрдү го. Өзгөрөт го. Өзгөрдү. Жашоодо көрүп баштан өткөн нерселерге мисалы айранды үйлөп ичип калат экенсиң да, ошол таризде, ошол мааниде өзгөрдү. Өзүңүзгө сак болуп калдыңыз. Сак болуп калдың, анан көп нерселерге ишенбей адамдар көрсө сүйлөп кое берет экен депчи. Эми пендебиз да, ар бир эле адамдын өзүнүн минусу болот, плюсу болот. Анын сыңарындай эң негизгиси ошо мен бирөөнүн көңүлүн оорутпасам болду, анткени көңүл ооруткан мен ойлойм да, мен жеке өзүм ойлойм,
адамдын көңүлүн оорутуп алсам, мен жашоом жүрүшпөй калгандай эле сезилет да. Адамдын көңүлүн оорутпаганга аракет кылам да. Лучше менин көңүлүм оорутсун. Кичинекеңизде кыял боюнча алып кеткен кыялыңыз? Кичинекей кезимде кыял боюнча калып кеткен кыялым, мен велосипедке жете албай жүрөм. Дай угулган менен күл күмүштү угулган менен чын-чынында кичинекейимде абдан велосипедке тепким келчи. Апам атам уруксат берчи эмес да, баягы билбейм неге кулап калат деп, эм жалгыз кыз болот. Анан жабыркап калат, кулап калат, жыгылып калат деп баягы көздүн карайындай сактап мен негизи ушу жалгыз кызды ушинтип карашат турбайбы, эч жака кетип калбасын, урунуп калбасын, жыгылып калбасын, жамандыкка урунуп калбасын, жаман адамдарга кошулуп калбасын деп элечи. Ушундай бир коргоочулардын арасында чоңойдум да. Анан байкелеримдин арасында чоңоюп эркек эле болуп калдым да, мындай айткандачы. Анан азыр болсо велосипедтейин десем жолдошум каршы. Эми уятта деп, бирок баары бир велосипедтеп алам. Баары бир кичинекей Асеманын кыялында алдыңыз. Ооба, мындай эл арасында мен мисалы билбейм, эми жөнөкөй эле болгум келет да. Болбой эле тегерегим баары бир мени оңдой берет да. Кой боянышың керек, жасанышың керек, сен мындай болушуң керек, артист деген артист болуш керек, сенин фигураң мындай андай, сен деген момундай болушуң керек деп эле. Кыскасы, мындай мен адамдар эле жазайт да Асема болчу. Анан өзүм эме койсо кичинекей кездеги эле байоо кичинекей кыздай болгон кыялым бар. Ушул элдин арасында велосипед менен тээп кетермек, уялы эле. Сонун уял экен. Апаңыздын сизге эң көп айткан сөзү сиздин эң эсиңизде калганы? Эң эсимде калганы көп эме кылчу, баягы мындай кантип айтсам, отуруш, оюн күлкү зоок, мындай кантип айтсам, жыргап жүргөн кыздардын арасына кошчу эмес. Баягы бирөөнүн үйүнө барып жатып кеткенди да каалачу эмес. Көп сөзү ушул болчу да, баягы кой тиги мындай болуп кетесиң, андай болуп кетесиң деген сөз эле болчу да. Тыйып турчу да постояннычы. Көп нерседен тыйчу, көп нерсеге алпатчу эмес да. Ансыңарындай азыр ойлосом туура эле экен. Кыз кишини деген мындай коргош керек экен, жамандыктан алдын алаш керек экен. Мисалы азыр деле шоу бизнеске келердин алдында киного апам каштырчу да, апам каштырчу да, атам өкөчү. Баары бир шоу бизнес ушундай, кызым ал жакта мындай андай десе жөн эле мени ушинтип жет деп баягы баш ийбей, жаштык кезде мындай каның ысык болду эле мындай укпайт экенсиң да сөздөрчү. Анан кийин ушу шоу бизнесте бир эки мындай кулаганда, урунганда, анан апамдын сөздөрүн эстейсиң да, апам туура айткан экен депчи. Планыңыздар эмне болду? Бар. Дагы деле бар. Бирок жолдошумдун жумушу боюнча азыр Америкага эмес, башка жака жөнөтүп атат. Эми пландар бир аз алмашып турат экен да эле ошодочу. Бирок бар. Кетейин деген оюбуз да бар, дагы эле бар. Канча убакытка кетип келе эле турабыз. Изилдеп. Ооба, изилдеп, стелечкистерди карап, эмне жакшы, эмне жаман. Эми албетте жашоо улана берет да. Мисалы сиздин деле бара турган жериңиз бар. Ошол үй бүлөңүздү өнүктүрүш үчүн, балдар дагы өсүп өнүгүш үчүн ошолго салым кошот экенсиң да. Ошолор деп жашап калат экенсиң. Анан алар кайда, кандай багытта кетип атса ошолорду колдоп, ошолор менен бирге кеткенге даярмын мен. Келип турабыз да. Жыл жыйынтыкталды. Өзүңүзгө анализ жүргүзгөндө канча деген баа бердиңиз? Жыл өткөн сайын өзүңдү албетте ойлонуп баа бересиң, өзгөрөсүң, көз карашың да өзгөрөт экен. Айтып атпайм, мени жаман көргөндөр жакшы көрүп калат экен кээде. Ушундай да болот да. Душманың доста болуп калат экен дегендей. Мындай эчтеке болбогондой эле сүйлөшүп баштайт экен. Ошо кызыктуу экен.
Анысын арындай, өзіме 5 деген баа берем. Анткени көп нәрсеге туруктуулугумду көрсөттүм. Сынбадым. Чыныгы бактылуу аялдардын катарына кирет экенимди билдим. Жашоомо разымын, Кудайга разымын. Бизде тез суроолор бар. Тез так жооп берсек. Аракет кылайын. Жашооңузда мыйзам менен көйгөй болгонбу? Болгон. Аялдын эң жакын досу ким? Күйөөсү. Аял эмнеден коркот? Балдарын жоготуудан. Адамдардан эмнени сурап болбойт? Адамга жеке тийиштүү нерселерди сураган болбойт. Сиз үчүн эң жакшы белек? Сый урмат, кадыр барк. Көбүрөөк акылыңызды угасызбы же жүрөктү? 50-50. Ошол аябай мага кыйын да. Бирок жүрөктү угуш керек. Жүрөктү угуш керек. Жүрөгүңүз алсыздык кылганда кеңешти ким алсыз? Кеңешти ошо кеңеше турган адам жок да. Улуумундагы таанымал эжекелерден сурайм. Арыла албай жүргөн адамсыз? Бетке айткан нерселер менен арыла албай жүрөм. Бул жакшы сапатпы? Азыркы заманда эмес. Азыркы заманда эмес. Тарсылдап барсылдап алган нерсе бул сен бутуңду бууп коет экен да. Бирок артынан сүйлөгөндөн көрө бетине айткан жакшыраак. Артынан сүйлөбөй эле бетине айтпай эле койгон жакшы. Тынч эле ишке катышып койгон э? Тынч эле убакытын кыла берген жакшы. Эң алгач көзүңдү иштеп тапкан акча? Кечээ эле таптым. Эң алгач. Ошол салкында, жок, эмеде таптырмын. Чоң акча деп атасың же жөн эле акча? Негизи акча качысы болгон. 9-чу класста 500 сом тапкам. Өз эмгеги менен. Эмнеге короттум эле, муну эсимде жок. Бирок мен билем 9-чу класстан баштап иштеп баштап апамдын ошо басмасында кошо иштешип ошо китеп чыгарып ошол жактан акча таап, акчанын даамын билип, акча жакшы экенин билип, ошондон акча болгон сүйүп анан элдер менен карызга сурап баштадым. Аялым ишинин сулугу сырткы келбети. Анын жашоосунда канчалык деңгээлдер ойнойт? Сырткы келбетиби? Баягы эле деп эле каягы баягы деп мындай бөлүп бөлөлүбү мындай да мен ойлойм да если жеке мырзаларга тийиштүү болсо мырзалар сулуулукту жакшы көрөт эң биринчи сулуулукту жакшы көрөт анан айымдардын жылмайганын жакшы көрөт аны мен билем өңгүрөйүп жүргөн аялдарды көп жактыра бербейт экенин да билем анткени жылмайган айым ал өзүнө ишенген айым анан эч нерседен кем болбогон айым гана жылмаят демек сулуулук көбүрөөк ролду ойнойт экен э жолдошуңуздун кайсыл сапатын аябай сыйлайсыз камкордугу мени биринчи орунга койгондугу бир маегиңизден уккан болчумун жолдошум сулуу кыздарды жакшы көрөт деп айтканыңызды балдарыңыз боюнча айтып бериңизчи балдарыңыз да сулуу кыздарга жакынбы мен баягы жакшы көрөт деген сөз бул баягы сулуу кыздарга суктанат деген да баягы эми ким эле суктанбасын сулуу адамга мен деле суктанам да мен деле сизди суктанып карап мындай жакшы көрөм да негизи эле мындай приятно го анан уулум болсо мага окшош кыздарды жакшы көрөт экен мама мындай экен сизге окшош экен бир кыз карап койсоңуз дейт да анан карасам улуту да кыргыз эмес татар экен анан жиним келип мага окшогон кызды издебе кызым балам чоң мындай 2 метр мындай долдойган мындай кичинекей кызды издеп балдарым кичинекей болуп калыпты деп айтып атам бирок балдарыңыздын ошол жана сизге окшогонун издегени сизди мындай өзүнө идеал көргөнү аябай бир бакыт мүмкүн ошо идеал көрүп аткандыр мүмкүн анткени ошо кызды келип көрсөтсө чын эле мага окшош экен
жактан мама сизге окшош экен, карасаңыз жактуу что-то мындай жактырганы бар окшойт, анткени кыздын жүрөктөрү бар экен, арнаган каттары бар экен. Анан ошол кызым болсо мүнөзү балама караганда бир аз катуурак та кызымчы. Өзүн жакшы баалайт. Сизге окшош экен бул жактар. Эй, билбейм, мен өзүм баалайм бе. Өзүн баалайт. Жакшы көрөт өзүн. Сөз тийиспейт. Ушундай кыз да. Кичине эгоист тирек да. Бардык балдарыма караганда. Бирок мен ошол качествосун жактырам. Эгоист болбосоң жашоодо калып кетесиң да. Эгоист тирек болуш керек. Бир аз өзүмчөрөк болуп, өзүңдү көбүрөөк ойлошуң керек дегендейчи. Жашоо ушундай экен да. Мүмкүн бир нерсени байкадымда айымдарыбыз көп. Биздики көз жашы агат да. Кыргыз элинин айымдары. Ушул карындаштардын, эми сиңдилерибиздин, эжелерибиздин, энелердин көз жашы акпаса Кыргызстан өнүкпөкмү деп ойлойм да. Мага көп суроо берилет го. Кыргызстан өнүкпөйт, эмне кылыш керек, эмне кылыш керек депчи. Ошо айымдардын көз жашын актырбаш керек. Ошол деп ойлойм өзүм, бул жеке менин өзүм сөзүмдө. Мырзалар жоопкерчиликтүү болуп башташ керек э? Мырзалардын сөзү, сүйлөгөн сөзү жөн эле элементардуу байкасаңыздар. Сүйлөгөн сөзү, кылган иши, качан гана мырзалар толук кандуу чыныгы мырзаларга айланып андай адамдарыбыз бар, мырзалар ошолорго мындай ошолор көбөйүп баштаганда айымдарыбыз бактылуу болуп күлүп жайнап анан кийин үйдө бактылуулук болот го. Ошондо гана эркектин жумушунда бактылуулук жумушу жүрүшүп жол ачылып ушундай болобу дейм да. Анан баягы эч кимге эчтекени үйрөткүм келбей эле, анткени жашоодо и так үйрөтө турган адамдар толуп турат. Баары эле кыйын, баары эле кыйратып атат укмуш. Анан ошол жана айтат го, кайсыл элден жүдөө көрсөңүз айыпты, ошол элден эркегине гана айыпты деп. Ооба, эми баягы эркектер мени жаман көрүп каласыз. Бир эле ошо үй бүлөнү бактылуу кылып жакшы болмок деп ойлойм да. Бүгүнкү маңыздуу, маанилүү, кызыктуу сооно маегиңиз үчүн рахмат. Убактыңыз бат эле өтүп кетти. Иштериңизге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Дагы да бактылуу каалайбыз. Сизге дагы жашоодо жалаң жакшылыктарды каалайм. Эч качан жүзүңүздөн жылмаюуңуз кетпесин. Жумушуңузга да ийгилик. Оор күндөрдү көрбөңүз. Анан ошо жаңы жылды жаңы жакшы нерселер менен баштап ошол кыялдарыбызга жетели, иштеген койгон максатыбыз ишке ашсын, тынчтык болсун жашообуздо, бүткүл дүйнөдө тынчтык болсун.